Кичине пенсияны көбөйтүп койсок, ошону эмне бизден сыгып алыш керек. Бүгүн Бишкектеги Алла Мүдүн, Таатан, Чынар жана Оштогу, Таластагы, Ысык Көлдүн Каракол, Чүйдөгү Карабалта шаарындагы базарлардын сатуучулары нааразылык акциясына чыгышты. Мисалы, базарга эле баргыла дегендей да, бар ошол жерде акча жаап аткандай. Кирсеңиз, эч кандай шарт жок. Кышында аккан суубуз, музубуз үстүбүздөн тамганы, анан давай, давай дегенде эле билип калды өкмөтчү. Патент боюнча коюп берсин. Биздин талабыбыз бар жогубуз ошон боюнча келдик. Чогулгандар салык төлөөдө мурдагыдай эле патент системасын калтырууну талап коюп, ККМ'ге каршылыгын билдирүүдө. Бул Акылбек Жапаров деген бул өкмөткө обещать этип коюп, мен деген казынаны триллионго жеткирем деп коюп, ушунча элдин жон терисинен кезип, кыйнап, канын соруп, бул элдин көз жашы менен бул казынаны толтуруп атат да. 4 күн без патчын отурсакчы, тишибизди жалдыратып, элге сыр бербей кетебиз. Амне 5-чү күн келебиз дагы, бир куртка сатабызбы, бир кофта сатабызбы, ККМ'ге төлөп туруп чыгып кетебизби? Эптеп кредит алып, биринин шапкасын бириге кийгизип, тетакта россиялап жүргөндөрдөн карыз ала коюп, өзүбүздү өнүктүрүп атабыз. Өзүбүз бирөөдүн баласы дейт Америкада жүрөт кул болуп, бирөөдүн баласы Москвада жүрөт кум болуп. Ким эмне кылып берди бизге? Соодагерлер өкмөт элдин үнүн укпай жатат деп нааразы. ККМ'дан эч ким иштей албайт, во-первых. Даже мына овощлордон бери коюп атат. Бул эмне деген шумдук? Овощ деген эмне деген? Канча отход кетет, канча эме кетет? Анын баарын эсептеп бере алабы? Бере албайт. Вешивойлордо, например, ар бир 3 айларда отчет берип туруш керек дейт. Отчетти кантип беришет? Ким берет? Бухгалтер эмес алар. 3 айлыкын бир отчет бериш керек. Андан кийин 1 жылдык отчет бериш керек. Мисалы үчүн декларацияны деле түшүндүргөндө, мисалы үчүн мени декларация тапшыр деди да. Мен сөздүн ачыгы мен декларация тапшыра албай койдум өзүм. Кыйнады декларация тапшыр деп. Мен налоговый бар айттым, эй кел, мага үйрөтчү, кел. Өзүң декларация тапшырыласың десем, өздөрү тапшыра албайт экен. Өздөрү тапшыра албагандан кийин могул жерде карапайым эл кантип тапшырат декларацияны? Соңку 2 күндөн бери өлкөнүн ар кыл аймактарында өтүп жаткан соодагерлердин нааразылык акцияларында өкмөттүн салык саясатына, ККМ киргизүүгө байланышкан убарагерчиликке байланыштуу дооматтар айтылууда. Бул арада милиция өкмөткө талабын айткан айрым сатуучуларды кармап кеткени маалым болду. 30 ноябрда Бишкектеги Дордой, Орто Сай базарынын соодагерлери да нааразылык акция өткөрүп, Мадина базарында иштегендер иш таштаган. Дордой базарындагы ККМ'ге каршы митингтин жыйынтыгы менен бир адам камалып, ага бейбаштык беренеси менен иш козголгону кабарланды. Өкмөт патент системасы эскиргенин жана көмүскө экономиканы азайтуу зарылдыгын айтууда. 2024 жылдын 1 январынан тарта соода кылгандар ККМ колдонуп башташы керек. Салык кызматы түшүндүргөндөй, ишкердин кирешеси жылына 8 миллион сомго чейин болсо, ишкерлер салык төлөбөйт, бирок ККМ'де колдонушу милдет. Экономика министри Данияр Амангелдиев министрлер кабинети салык тармагындагы реформаларынан баш тартпай турганын азаттыкка билдирди.